Ассалому алейкум, туугандар! Алдыбыздагы көрүп турган шиповник, ит мурун. Мына ушул ит мурун тигилген, 2018 тигилген. Мурдагы жылы келип тартып кеткенмин. Тамчылатып суугаруу менен суугарылат. Бул дагы Кадамжай коомдук бирикменин жерлери. Бул жанагы чоң чоң боло турган сорту. Майдарактар калып кетиптир мындай, мына калып кеткендери. Мына ушуну 4 жылдан бери карап атышат, 2 жылдан бери, менин билишимче, мөмөлөрүн терип атышат. Бул кайракка өтө чыдамдуу болот экен. Ушундай суусуз жерге, азыраак суу ичкен жерге тиксе болот, бош жаткан жерлерге. Мына, туугандар, эгерде сиздерде мына ушундай жер болсо, бош жаткан жер, ушундай бак кылсаңыздар болот. Мунун тикени бар. Өткөндө тартканымда, билесиздер, тикени жок эле. Мындан азыр тикендүү шиповник сорту. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Кызыл Кыя Кадамжай жолунун боюндагы бакта, берекелүү суу чарбасыныкы. Саламатта болуңуздар.